адамдардын өлүмүнө себеп болгон башка оорулар бар экен, эң биринчи орунда. Экинчи орунда жол кырсыгы турат экен. Палан жерде авария болуптур, кырсык болуптур десе, адам баласынын баалуулугу үчүн ичиндеги аман бекен, тирүү бекен, келген кырсык темирге келсин дейбиз, туурабы? Ал бирөөлөрдүн боору, көзүнүн кареги, бирөөлөрдүн атасы, бирөөдө эми үйдү багып жаткан ошо үйдүн жоопкер жигити болот. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, дүйнөдө кырсыктан өлгөндөрдүн жаштары 5 жаштан 25 жашка чейинки эң көп өлгөндөр экен. Дүйнөдө экинчи орунда экен. Алар оорудан башкадан эмес. Керек болсо урматтуу мусулман бир тууган, ВИЧ-СПИД оорусу менен да кыргызстанча адам өлбөйт. Бир жылына 600дөн көп адам каза болуп атат. Кээде балдарына, кыздарына подарка деп машина берип коюп жатат. Жол эрежесин билбейт, праваны сатып алган, ролго тургандан кийин өзүн жоготуп койгон. Кулагына наушник салып алган. Кайда барып атабыз урматтуу мусулман бир тууган?